Туугандар, биздин дүкөнүбүзгө кайрадан сиздер үчүн Кыргызстандан мына ушундай болгон чырыштар келди. Кааласаңыздар, алмалар дагы, продукциялардын түр түрүн тапсаңыздар болот биздин дүкөнүбүздөн. Ооз ачкандан кийин кымыз ичкен кандай рахат, а, туугандар. Болгондо дагы Каракулжанын кымызы экен. Баардык табаларга бесплатный доставкалар бар. Эй, молодежь, каяктасыңар? Билбейсиңерби, полузамоктор болгону 1490 рубльдан. Ассалому алейкум, достор! Мына курткалар болгону 900 рубльдан. Элестеткиле, даже элестете албаган ценалар бар го. Жана ошол эле мындай бомберлер, кофточкалар болгону 500 рубльдан тапсаңыздар болот. Чын элеби? Кандайсың, иштер жакшыбы? Жакшы. 500дөн болуп атабы? Ооба, азыркы Бомберлер, а? учурда акциялар 500 рубльдан: кофталар, свитшоттор, ошондой эле, даже ушундай Мына менин бомберлер. үстүмдөгү канча, мисалы, мына? 900 рубль. 900 рубль. Мону карагыла, 4000 бир нерсеге алдым эле мен башка жактанчы. 900 рубльдан мындан көппү? Ооба, бүт баардыгы бар, келип алсаңыздар деле болот. Ошондой эле шымдарды тапсаңыздар болот, любой кийимди тапсаңыздар болот акция менен. Анда кирели. Ооба, адрести айта кетейин. Анда жетинчи выходтан, Кузьминкиден чыгасыздар, 300-400 метрде бери басканда оң жакта моундай миң бир тур текстиль, Озон жазуулар бар, плов центр, ушул вин балдары бар дегендей да. Ушул жерден киребиз, парковка эми кеңири кое бересиздер, туугандар. 10дон 10го чейин иштейт, доставкалар дагы бар. Ичкериде аябай чоң арзандатуу башталган, өтө көп кийимдер келген. Алма дүкөнүнөн кошуп тартабыз. Кеттик анда, жүрүңүздөр. Кадам Маска менен Алма дүкөнү бир жерде жайгашкан. Калыя карындашым экөөбүз кичине маалымат берип коелук. Бул жактан дагы доставка боюнча сүйлөп бересиң кичине. Туугандар, биздин дүкөнүбүздө, билесиздер, 1000 рубльдан жогору любой метрого доставкаларыбыз бар, акысыз. Ушу биздин дүкөнүбүздө продукцияларды 1000 рубльдук заказ берсеңиздер, любой метрого акысыз жеткирип беребиз. Метрого чейин? Ооба. Үйүнө чейин канча? 2,5 миңден жогору үйгө чейин дагы доставка кылдырса болот, если үй менен метронун аралыгы 15 мүнөт гана болсо. А, курут карагыла, курут карагыла, туугандар. Куруттун бир беш алты түрү бар: чөгөлүү, копченый, башка башка, сырный дегендей, баардык түрлөрү бар. Жашта сүйүп жеген шириндиктер, таттуулардын баары бар. Могу жакта соскалары, кымыздар дегендей. Мына дары чөптөрү бар экен, мына вазелиндер издеп жүргөн, мына ушундай өзгөчө теспилер, мындай айтканда, чайлар бар экен, алконилер, макарондор, мына маштар, мына килограммдап коюп коюптур. Баалары 140тан дейт. Мына көрүп атасыздар, финчозалар, туз, баардык нерсе, талкандар дегендей, күрүчтөрү бар. Анан кийин макарондор, күрүчтүн дагы өтө көп түрлөрү бар экен. А эттер кандай кетип атат? Эттер жакшы эле кетип атабы? Эттер, ооба, даже жетпей калып атат. Биз күндө свежий алып Уже келип эми атабыз. элдер билип калды да уже. Этти мен эки жолу алдым ушул жерденчи, эттери жакшы экен. Мына канча, мына уйдун эти канча? Сулп эт 750, сөөк эт 590дон. Ошо бул жака биз жаңы товарларды коштук. Бул жакта кукурузалар. Эми дүмбүл деп айтасыңарбы, билбейм, бирок Дүмбүл да. вообще сонун экен, биз өзүбүз деле жеп көрдүк. Мына арзан экен эт, а, кара. Мен мына Кантемирский, Заречной жака көчүп бардым да, ошол жерден эт алсам, миң бир нерсе дейт эттичи. Кантемирстен чыккандан кийинки жердечи бир аз кымбатыраак экен ачыгы. Доставка барбы эттерге дагы? Эттерге, любой продукцияга бар. Бардык нерсеге, Жана а? ошондой эле, туугандар, айта кетчү нерсе, биздин дүкөнүбүздөн финики, замзам сууларды дагы доставка менен алдырсаңыздар болот любой метрого, булар дагы ифтарлык үчүн. Өтө жакшы эттер бар экен. Кыскасын, шыпыргы, сабиз, картошка, пияз, мына 5 литрде ушундай, жана вареньялары. Анан мына чырыштар, силерде дагы чырыш дейби? Ооба. Эмнелер жасаса болот эми? Самса? Самса көбүнчө жасалат да негизи. Самса. Ооба. Эмне дагы? Таптамалар. Срашки. Кошула берет. Кыскасы, муну жаштыгыбызда көп жейт элек. Мен мына 10-15 жылдан, 10-12 жылдан бери мына жей элекмин ачыгычы. Сагынгандар болсо, алып келсеңиздер болот. Килограмм канчадан койдуңар? 140 рубльдан килограммы. 140тан, а? Ооба, эки Өтө жакшы. дүкөнүбүздө тең наличие бар. Туугандар, келгенине бир эле саат болду, алып кетип жетишип калыңыздар. Уже эле уже кетип атат, бизде 2-3 килограммдан уже алып кетип Барбы атышат. дагы же ушул эле калдыбы? Пока ушулар эле, Ушулар бирок эле? дагы келет буюрса. Келет, а? Ооба. Мына специялар, мынакей, өтө көп специя бар, бал бар экен, сары май бар экен. Мына сухофрукты дейм, мына аралаштырып атайын балга аралашып койгон, мына жаңгак, башка нерсесичи. Бул эми күч берет деп коет го, кубат берет деп, ошо бар экен баардыгычы. Соустар, башкасы, томаттары, салаттар, шириндиктер, сүмөлөктөр. Сүмөлөктүн сезону келип атат как раз. Азыр биздин дүкөнүбүздө сүмөлөктөрдү да доставка кылдырсаңыздар болот, туугандар, любой метрого. Гүлбото, а, мына эжекелер, мына. Гүлботонун бир канча, бир Сегиз түрү бар да. сегиздей түрү бар экен. Мына, мунаны көбүрөөк жейт эле биздечи. Мына, бул жыты дагы башкача болот да. Кызыккандарга мына доставка бар, жеңе, заказ бере бериң сизчи, болбосо акам жөнөтүп. Мына, рамен мамен баардык нерсе бар экен. Фрима дейт, курук сүт. Бизде анан китеп сүйүүчүлөр дагы аябай Китеп. көп. Бул жакта дагы 100дөн ашык уже түрлөрү келди, китептер дагы, поступлениялар болду жаңы. Мына эми ыйык күндөрдө бирөө жарымга подарка берем десеңиздер, жайнамаз, теспи, ошол нерселер дагы бар. Подарочный бокстар барбы, жокпу силерде? Бар. Сонун кылып өзүбүз набор кылып жасап беребиз, если кааласаңыздар. Чалып туруп деле, мындай көргөзүп туруп жасатса деле болот өзү. Ооба, өзү каалагандай Китеп цветте. кошуп. Тайфун бар экен. Мына, тайфунду сурагандар, тайфун жаман кызык болот да, баардыгына издегендер көп да. Тайфун бар экен. Мына, мочалка бар экен, мочалканы издеп калабыз. А мына, Кыргызстанда иштеткен мочалкалар, теспи, көп нерсе бар бул жакта. Суусундуктар, а? Суусундуктар. Анти холодильниктерди дагы бир көргөзө кетсек. Ооба, азыр мына желектерди бир көргөзүп коелук эле, туугандар. Желекти кармаган эле, желекти кармап бир көргөзүп коелук. Мына, портер минген агаларым, Алла ыраазы болсун. Мына, портердин аркасынан да коюп алат да, көрүп сүйүнөсүң. Чындыгындачы, бирөө бир жерлерде мына сүрөм десең, желек керек болуп калат. Мына, машина салып коюш керек болду да өзүчү. Мен бирөөгө бере коюп, ошо менен желексиз калдык. Канча бул желегиңер эми? 550 ушундай эле. Мындай машинага ээлем десеңиздер, 250, арзан эле булар делечи. Качествосу жакшы, мына, материалы тазараагы, мына, башкачараагы дагы бар экен да, башкача жакшы качество. Бул канча? Булар 1500дөн. 1500дөн. Жанагы эле шириндиктер, башкалар бар экен бул жакта, суусундуктар, а? Баардык Бул жакта. суусундук бар экен, значит. Чайлар, ар кандай эзме куруттар, Шоро фирмасынын суусундуктарын түрлөрүн таба аласыздар, туугандар. Келе бересиздер, любой момент без выходной иштейбиз. Келип көрүп, тандап алып кетсеңиздер болот. Мына, чучуктардан айтып койсоң, тооктордан бир. Ооба, бул жакта бизде эң көп эле эми чучуктарды издесе керек. Бышканы бар, чийкиси бар жана ошондой эле пельмендер, варениклер 100 рубльдук, 200 рубльдук алам десеңиздер, анда мындай болгон весовой түрлөрүн алсаңыздар дагы болот. Анан сырткары бул жакта Кыргызстандан келген өзү тооктор, домашний. Тоокту мен өзүм кармап айтып коеюнчу. Бул тооктор, туугандар, үйдө өзүң багып чоңойткон тооктордой эле даамычы аябай сочный экен да. Кайнатма шорпо кылып ичтим, чындап жакты. Мен эки жолу алып жедим ошол жерден. Өтө жакшы. Кайнатып ичиш керек, только кайнатып. Куурдак сурдак аш баш койсоң, катыраак болуп калышы мүмкүн. Мен ошондой болду да демдечи. Чучуктар бар экен, куйруктары, пельмени. Бул кыргыздар өздөрү жанагы кылдабы, адал да, эко деп. Конечно, ооба, буну аябай Үйдө. көп алышат негизи эле, ооба. Даамы дагы аябай сонун. Самса памса кылабыз, как раз чырыч да келип калды. Барып эле сразу жайып, самса Тесто. памса кылып жейт десеңиздер, ушундай тестолор да бар, фрикаделькилер бар, колбасалардын түрлөрү бар, туугандар. Бозо жарма, сары май, каймак, бүт баардыгын таба аласыздар, туугандар. Туугандар, мынуну айтып коелук анан наракта бозолор да. Хорошо. Колбаса, жаңы колбасалардан келген, а жанагы башкача. Алар уже түгөдү уже, ооба. Кандай кетти, жакшы эле кетти? Сонун кетти алар, ооба. Уже клиенттер пайда болуп калды эле, уже түгөп калды да кайра элечи. Той Бул болос. жакта, ооба, көрүп турганыңыздардай эле эки үч түрлөрү бар тойбостун. Сосискалары жана ошондой эле салаттарга кошулган мындай вареный түрү бар, кааласаңыздар. Бул жакта халал сэндвичтер, рулеттер, сыр, ашлямфу, каймак, сары май, чөгөй, сүзмө жана ошондой эле Бозо. бозо жармалар, бүт баардыгы бар, туугандар. Келип көрсөңүздөр болот. Бул жакта да ана дени мындай комната жакта, кылып коюптур, э? ооба. Жакшы. Жакта дагы кирип, кеңири көрө бересиздер. Ушу бул жактан Молодец. ашып калган товарлар бул жака койгонбуз. Себеби магазинге келгенде көбү көп нерсени байкабай калат да. Ошон үчүн дагы бул жака дагы кошуп койдук. Ооба, туугандар, ар дайым биримдикте, жакшылык күндөрү жолугалык. Мына, орозо айында продукталарды доставка кылып алдырыңыздар, жеткирип беришет. Ошол, туугандар, ушундай өзгөчө мындай оюндарды ойнотуп, уюштуруп жатат. Беш жолу ушул баклажка менен, эки баклажка менен отжимание кылгандарга 1000 сомдук сертификат, мындай скидка болуп атат да. Мындай айткандачы, канча жолу кылган болсоңуздар, баардыгы эсептелет дейт. Кармаганда 10 жолу кылып койсоңуздар, 2000 сом скидка болуп, сертификаттарды аласыздар. Кечеги видеодон кийин бир 100дөй биздин жигиттер келип, отжимание кылып, мындай скидкаларды алды, сертификаттарды алды дейт да. Азыр мына могу жактын баары кызарып жатып калыптыр ачык элечи. Бир байкаңыздар, мындай скидканы арзандатууну караңыздар: 900, 500, 1400 дейт, 2500 дейт. Красный болуп келиптир баардыгычы. Толук четинен көргөзүп берсин анда майында карындашым, кенен маалымат берип, а амандашып. Баарыңыздарга салам, достор! Кармаган орозоңуздар жана дуаларыңыз кабыл болсун. Мен болсо силерге толук маалыматты жана ошондой эле көргөзүп кетейин. Азыркы учурда акцияларыбыз дагы деле уланууда. Бул жакта ушундай турган курткалардын баардыгын болгону 1400 рубльга тапсаңыздар болот. Ошондой эле бул жакта тоже 1490го, 2,5 миңге жана ошондой эле 900 рубльга. 900 рубльга, менин оюмча, эч жакта куртка таба албайсыздар го. Өзүм деле шок болуп турам. Азыр алып туруп, ушу 900 рубльга же 1400 рубльга и эмки жылы кийсеңиздер болот кышта. Ошондой эле двойкалар 1400 рубльга жана ошондой эле бул жакта болгон турган свитшоттор, рубашкалар, толстовкалар болгону 900 рубльдан, 500 рубльга. Бул жактан водолазка, ошондой эле бул жакта турган мындай как полузамок, зипкаларды, ошондой эле джинсы, ушундай сонун болгон бомберлерди да болгону 500 рубльга тапсаңыздар болот. Бул жакта дагы жаңы поступление товарларды айтып кетсем, вообще болбойт. Бул жакта ветровкалар жаңы поступление болуп келген. Классический тапсаңыздар болот, спортивный, как уни болуп кете берет. Лакостеден сонун болгон ветровкалар дагы в наличии бар. Келмеден кийимдер келген, полностью бостон футболкалар дагы в наличии бар. Рубашкалар дизайндары менен бар, этно футболкалар бар жана ошондой эле расцветкалары бүт баардыгы бар, размерлери бүт баардыгы бар. Бул жакта турган шымдардын классика жана ошондой эле спортивный шымдар болгону 900 рубльга тапсаңыздар болот. Джинсалар баардыгы бар, размерлери бүт баардыгы, расцветкалары дагы өзгөчө. Ошондой эле бул жакта мындай тоже акция болуп жатат. Не только спортивный кийимдерди жана ошондой эле полузамокторду болгону 1490 кылып кошуп койдук. Бул жакта турган тоже полузамок рубашкалар дагы 1490 рубльга кетет. Вот өзүңүздөр деле байкасаңыздар болот, көрүп, могул жакта рубашкалар келген, ошондой эле полузамоктор келген, шымдар келген, батниктер келген. Батниктердин качествосу өтө зыңк, прям классный, мощный дегендей. Могул жакта турган батниктер, уже скоро тойлор келет го, ошо тойго кийип алып, мону кийип алып, бут кийимдер дагы бар. Классика, полуклассика, бул жакта турган футболкалар. Ошондой эле андай эмесе бут кийим жака кетели көргөзгөнчө. Бул жакта тоже айткандай эле, могул жактан футболкалар келген, Линингдин оригинальный футболкалары, расцветкалары бүт баардыгы бар, гап жок деген футболка тоже бар. Шымдар, любой фирманын шымын тапсаңыздар болот. Бул жакта турган этно футболка келген, аркасы, алды, дизайндары бүт баардыгы өзгөчө, расцветкалары дагы бар. Так, бул жакта бут кийимдер болгону 900 рубльга, бул жактан бут кийим тапсаңыздар болот, и 1400 рубльга жана ошондой эле 50% арзандатуу на весь ассортимент 44- жана 45- размерлерге. Ошондой эле жаңы поступление болуп джордандар келген, көрсөңүздөр деле, байкасаңыздар болот. Линингден мына уни болуп деле кете берет. Менин оюмча, качество өтө классный, расцветкалары бүт баардыгы сонун. Могул көрсөңүздөр деле болот, прям көзүбүз сразу чачырайт го. Джордандар келген тоже, полу классикага, тойлорго сонун болгон Укко деген фирмадан бут кийимдерди тапсаңыздар болот. Ошондой эле бул жактан парфюмерия, барсеткаларды, дорожный сумкаларды, саттарды, любой аксессуарларды тапсаңыздар болот. И кепкалар, конечно, кепкалар тоже бар. Уже как никак жаз, жай кепканы кийип алып, сонун болуп жүргүлө. Кычырап кийинген кийимдердин түрлөрү бар экен, ачык эле, туугандар, көрүп атасыздар. 10дон 10го чейин иштеп атат. Доставкалар мына Москва бойлоп жеткирип беришет, Почта Россиядан весь Россия бойлоп жеткирип берет. Салмагыңыздар менен боюңуздар айтсаңыздар, жеткирип беришет дегендей. Ишиңиздерге ийгилик, карман туткан оразаңыздар кабыл болсун, жакшылык күндөрдө жолугалык. Мына арзандатуулардан пайдаланып кийинип алыңыздар. Ассалому алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты деп ушул жерге коюп койдум.